Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. О, амансыздарбы? Жакшысыздарбы? Ден соолук? Кыйналбадыңыздарбы? Эжелер, карындаштар, азыркы айта турган маселе көбүрөөк аялдарга тиешелүү. Бул жерге токтогонум, урматтуу мусулман бир туугандар, мага көрүп атасыздар. Могу канал. Динибизде кээ бирлер айтат, ислам дини аял затынын укугу жок, аял затынын доору жок дейт. Могу каналды Харун Рашид деген падышанын аялы Зубайда. Аты ким экен? Зубайда. Аллах Таала рахмат кылсын, Зубайда энебиз Харун Рашидтин аялы. Ирактан биринчи жолу хажга келген кезде Ирактан келип ажылардын сууга кыйналганын, төөлөрдүн, аттардын сууга кыйналганын көрөт дагы Зубайда рахматулла алейх, Аллах рахмат кылсын, Зубайда энебиз өзүнүн падышанын колундагы ошол заманда, бул хижраттын 140, 50 жылдары. Азыр хижраттын 1444 жылы. Мындан 1300 жыл мурун Зубайда деген эне өзүнүн алтындарын, башкаларын 6 тоннага чейин аялдар алтынды жыйып берип, могу каналды Таиф жактан Арафатка, Минага, Муздалифага, Маккага чейин субап келет. Бул бир аялдын иши. Зубайда дайым кембагалдарга, бейбечарага жардам берген, суу чыгарган, суу каздырган. Кийинчерээк Саудиянын Малик Абдулазиз кичине реставрация кылган, бирок бул каналдын өзгөчөлүгү, азыр чыгып көрө турган болсоң, каналдын үстү жабык. Суу салкын болсун, парлап кетпесин, кээде жамгырдан, башкадан болгон суулар бул Меккегече, Масжиди Харамгача барат. Биягы Арафат, Муздалифа, Минага чейин бардык ажыларды суу менен камсыз кылган Зубайда рахматулла алейх. Ким экен аты? Зубайда. Ошол кезде да Зубайда энебиз өзүнүн алтындарын, кыздарынын, келиндеринин алтындары, кээ бир айтты, 6 тоннага чейин алтын жыйнаган дейт. Бул 60 километр, балким эң жакын жери 26-28 километрден ушул жака чейин каналды алып келип суу менен камсыз кылган. Бир авлиялар айтат, Зубайда радиаллаху таала анху вафат эткенде түшүдө көрүптүр. Эй Зубайда, сен ажыларды, ажга келген Арафат, Минаны суу менен камсыз кылдың. Аллах Таала сага кандай мамиле кылды дептир. Десе Зубайда энебиз канал казгандар чөкүчүн, кетменин алып, жерге бисмилла деп жерге биринчи чөкүч турганда Аллах менин бардык күнөөмдү кечирди дептир. Суу менен жер көгөрөт, а? Ошондуктан да Куранда Аллах Таала «Ва минал маи кулла шейин хай», суу менен бардык нерсеге жашоо бердик дейт. Ушул Минаны, Арафатты, Муздалифаны суу менен камсыз кылууга Харун Рашид деген падышанын кимиси? Аялдардын исламдагы кызматта доору чоң. Кээде алтыныңарды бекем кармап отура бербестен, айылда мектеп, медресе, көпүрө салынат десе, салым кошкула. Каналга суу чыгарабыз, башка кылабыз десе, арабтар суу чыгарат экен дейт. Арабтар келип кээде мына Бишкектин айланасы 500-600 долларга суу чыгарат. Мына азыр кээ бирлер 500-600 доллар тиш кылып оозуңарда салып жүрөсүңөр. Ошо алтынды берсек, суу менен камсыз кылабыз. Акырет үчүн иштеш керек. Зубайда энебиздин жолун жолдош насип этсин. Мына канал, чыгып карасаң, бүгүн дагы үстү жабык. Өтө жакшынакай. Аллах Таала Зубайда энебиздин мүрзөсүн нурдуу жаткан жерин бейиштин бакчаларынан кылсын. Муну уккан артынан көптөгөн Зубайдалар чыккан болсун. Аман болгула, бар болгула.